Тартып кетейин деп келдим. Кайсы жерде ушту? Кабинет деле жакшы. Ушул жакшыбы, тетиги ошондо тетигиндей. Кандай түшөт экен природа? Анда сүрөт. Келатабы? Черный фон. 10, 10, 10, 9, 9. 9-июнь күнү мына Канымжан Жаманбаева, мына ушу айылыбызга келип калыпсыңар. Мына биз эми Сарык Ата мектебинин мугалимдер коллективи менен кошо турабыз. Эми сөздү Абыйба эжем эле баштасын, Ажыбаева Абыйба баштасын, э. Мен жанагыны айта беремби? Өзүңүз каалаганды айтыңыз. Анда эмесе, Сарык Ата орто мектеби, ошо орто мектебинде мен башталгыч мектеп болгондо төртүнчү класста окуп, анан төртүнчү классты бүткөндөн кийин заочникте неме, тиги тамга тааныбагандарды 21 адамды окутуп, мен ошондо 15 жашыман баштап иштегенмин. Ушу Сарык Ата мектебинин төртүнчү классты бүткенде 1938-жылы. Ошондон баштап, андан кийин тиги Ничке Сайда окуп, бир гана жерде Үч Теректе толук эмес орто мектеп бар болчу, Максим Горький деп аталган. Экинчи 1939-жыл, 36-жылы эки район бөлүнүп, Кетмен-Төбө району 28-жылдан баштап ошол 38-жылга чейин, неме, 33-жылга чейин бөлүнүп, ошондо 16-февраль 36-жылы, ошондо экинчи Максим Горький орто мектебинин жетинчи классынын да, 7 жылдык мектептин алтынчы классында окудум. Ошол алтынчы классты бүткөндөн кийин мен окуй албай калдым, себеби турмуш өзгөрүп кетти. Мына ошону менен кийин мен ушул Сарык Ата, Максим Горький жана башка мектептерде иштеп жүрүп, Сарык Атада 1942-жылы мен завуч болуп, окуу бөлүмүнүн башчысы болуп иштедим толук эмес орто мектепте. Андан кийин анан райком комсомолунун экинчи секретары болуп иштеп кетип, 23 колхоз болчу, ошонун баардыгында бүтүн комсомолдорго тиешелүү элдин баардыгы фронтто болгон. 43-, 42, 41-жылы 22-июнь саат 4төн баштап, мына ошол убактарда эч эркектердин баардыгы армияга кеткенде, ошол райком комсомолунун экинчи секретары болуп, 23 колхоздо бүтүн баардыгын, артисттерди да мен уюштургам. Эми анын ырын деле айтып берет элем, бирок көбөйүп кетет. Ошентип Текебай аке баштамак, эрте чыгат баштараак, Ырайымбеков Кадыркул ыргомуз менен аткарат, батыш чыгат толкундап, жолборсуп чертет солкулдап, оюңа келбес кыздар, адамдар баардыгы ыраазы болуп отурмак деп, артисттерди да баштап, ошентип анан бүтүн 23 колхоздун баардыгын, комсомолдор да мага тиешелүү, аялдар да мага тиешелүү, жетекчи кызматчылардын баардыгы башка жактан келип, ошондо ошентип иштегенмин. Ошо 42-жылдан баштап 1988, 87-жылга чейин баардык иштеген кызматым 46 жыл. Жана анын ичинен 28и педагогикалык, анан калганы 16 жыл партиялык, советтик, комсомолдук кызматтарды иштедим. Андан кийин согуш убагында 1900 ошол 42, 43-жылдан 45-жылга чейин. Ошо жалаң ошо согуштук иштердин баардыгын аткарып жүрүп, күн түн дебей. Анда биздин чарба бүтүн кол эмгегине негизделген. Мына ошентип иштеп жүрүп, анан ошону менен мен санжыра дагы, чыгарма дагы, баардык нерсенин баардыгына. Керел 7 жашта калган, Кеңеш 2 жашта калган. Анан кийин Сабырбү деген сиңдим 9, сиңдим 9да калган. Андан улусу 13, андан улусу 15. Беш баланы да тарбиялап, окуп дагы, партиялык мектептин 6 айлыгында, 9 айлыгында, анан партиялык, республикалык партиялык мектепти бүтүп, андан кийин анан Токтогул, Жаңы Жол, Үч Терек, Ала Бука төрт райкомдо иштедим. Анан андан кийин ошентип кайра ар түрдүү кызматтарда, отдел культуранын заведующийси болуп, Токтогулдун театрын да мен ачтым. Анын баардыгы инструменттерин алып келдим. Эми иштеген кызматым толуп атат, аны айтпай, эми санжырадан азыраак айтып берейин. Мына санжыра, иә, санжыра деген мынабу ата тек уруу, уруктардын бөлүнүшү болуп эсептелет. Ошол санжыра мына кыргыздын, кыргыз болуп жаралгандан баштап 22 жыл өткөндөн кийин, Адам ата, Аба энеден 22 жыл өткөндөн кийин кыргыз башталат дагы, ошондо кыргыздардан эң биринчи эле Жайланбийсиң. Эң улуу, эң улуусу, эң негизги неме Аннал Хак деп аталат. Анал бий, Маар бий, Сабыр бий, Доол бий, Шүкүр бий. Анан Доол бийден Долон бий төрөлөт. Долон бий Долон ашууда кетип баратып каза болгондуктан, «Долон, Долон» деп ырдап жүргөн Долон ашуу ошо Долон бийдин атында калган. Долон бийдин аялы эки эгиз бала төрөгөн. Ошол эгиз баланын кимиси мурунураак түштү деп Долон аксакал сураганда, апабыз айтыптыр: Оң жагында ак уул төрөлдү, сол жагында куу уул төрөлдү экинчи болуп». Ошон үчүн дегенинен кыргыз оң сол болуп экиге бөлүнөт, ак уул, куу уул деп да бөлүнөт. Мына ошентип алар жаралгандан кийин, анан ошо кыргыздын дагы бир немеси болот, бийи. Кыргыздар бий дейт, казактар кан дейт. Ошо кыргыздын Тагай бий деген бийи ушул казактар менен мал алышып, мал беришип жүрүп, колго түшүп калат. Ошол убактарда казактар, казактын каны кыргыз менен казак бир тууган эле, карап келчи, кандай акыбалда экен деп убазирин жибергенде, кирин карап отуруп дегенде, анда эмесе ушу бир аял тандап алсын десе, ошондо убазирдин жалгыз кызын алат. Жалгыз кызын алганда, балалуу болуп, көп төрөй турган убак болуп калганга чейин ошол жерде турат да. Анан эми кетели биз, мына үйленип, бала чакалуу болуп калдык десе, кыргыз менен казак бир тууган болуп калды, эми эшиктин алдындагы эки терек жыгылганда кетесиң деп коет. Ошол эки терек күндөрдүн биринде катуу шамал, борон, чапкын болуп жыгылып калганда, анан кийин ошо уруксат берет. Уруксат бергенде убазир: «Мен жалгыз кызымды бере албаймын». Кыргызда ал Тагай бийдин биякта дагы эки аял бар. Бир аялынан Койлондон кооз жедигерлер таралат, экинчи аялынан Богостондон болгон Солто таралат, үчүнчү аялынан Бугу менен Сарбагыш таралат. Ошентип биякта бир Карабай деген баласынан алты бала болот. Андан жана калмактар, анан кытайлар дагы көп, анын аттарын атып отурбайын, убакыт кетет, алар таралат. Андан кийин ошондой аякта эки аялы болсо, биякта тиги ордо кызды алып барса, ордо кызды аякта барып кул күң болуп калат. Ошон үчүн кызымды бербейм деп бербей коет. Ошо терек жыгылып калганда бербей койгондо, анда эмесе бала төрөй турган болуп калды, эми мунун атын эмне коемун деп апасы сурайт. Эми апа, атам жибербей койду дегенде, атын Кара Чоро кой дейт. Кара деген кыргыздын аты, Чоро деген тиги неменин, кандын вазиринин жээни деген сөз болот. Ошону койгун. Анан кийин болот кездиги бар, болот кездик деген маки, болот кездигин берет. Мына мынабу болот кездик. Анан экинчи мынабу күмүш кемери бар, белгур деп коет. Ошол экөөнү берсең, кийин атын айтып туруп, Кара Чоро, анан ушу десе, мени таап алат дейт. Ошентип кийин алар ошо чоңое бергенде, кийин анан Шадыбий деген. Бир кыргыздын дагы бийи ошол казактын Орто жүзүнө барып калып, анан ошо Тагай бийдин байбичесине үйлөнөт. Андан Асык, Саяк, Өзүк үч бала төрөлөт. Анын аттары ал эмес, а бирок аттарын бул өзү келген бала деп өзү коет дагы. Саяк селсаяк бала экен, бир мыкты кишинин баласы болсо керек, ушинтип жүрө берет экен деп атын Саяк коет. Анан үчүнчүсү Өзүк, өзү мени менен кошо жүргөн дейт. Анын антип айтканы: тиги казактар, силер адеп эле жеңе бересиңерби? Эңиште, күрөштө баардык кыз куумайга чейин ошонун баарын ошолор жеңе бергендиктен, силер атаңарды таап албайсыңарбы деп коет. Ошондо ошол атабызды тапсак эмесе кеттик деп, апасына келип, буудайык деген куш бар экен, ошо буудайга кууруп берсең, карматат экен деп, апасынан буудай куурутуп алып, адамдын колунун жуту менен карматат экен, колуң менен уштап кел деп, колу менен уштап келгенде бекем кармап алып туруп, атабызды айтып бергин дегенде, атасына айтып бергенде, анан ошондо анда эмесе кетебиз дешет экен. Кетсеңер, анда Кара Чоро кетсе, буларды эле кошо алып кет. Кийин дагы булардын атасы дагы аны Мышыккан деп коет, анткени ал Шадыбий мышыктай болуп тууганбыз деп келип алып туруп, капысынан казактарды басып алып, кан болуп калган. Ошон үчүн Мышыккандын аты чыкпай калды, тарыхта жазылбай жүрөт. Анан жазып кеткен кийин, ушуну кошобуз тарыхтын мынау бетине деп, бетине чейин. Анан кийин бирок ал экинчи тарых чыга элек. Ошентип ал Мышыккан деп аталып калат да, ошол бойдон Шадыбийдин аты чыкпай калат. Шадыбийден эки бала төрөлөт. Шадыбийден биринчиси неме, Байболот баатыр. Байболоттон күреңдер, молойлор, анан кийин мынабу түбөйдөшектилер. Анан Кабадан алты бала төрөлөт: Кайдуула, Шыкмамат, Ала Көз, Кутунай, анан неме, Туңгатар, Түнтей, алты бала. Ошол алты баладан биз Туңгатарданбыз. Туңгатардан Түмөнбай жалгыз, Түмөнбайдан Козуке жалгыз, Козукеден Майрике жалгыз, Майрикеден төрт бала: Көлөп, Корош, Жамантык, Сакай. Сакайдан беш бала: Сарыке. Сакайдан эки бала: Сарыке, Качканак. Сарыкеден мынабу неме, бердеки шопоктуктар. Алар Сарыкенин баласы Өмүрбек болгон. Өмүрбектен Маймөңкө, Абышка, Чондолой деген үч бала. Ошону үч бай деп атайт бул шопоктуктар. Анан Качканактан бизбиз. Качканактан Асан, Арзымат, Көкүмбай деген төрт бала төрөлөт. Анын Качканактын ошол төрт бала төрөлүп, бирок Качканак дүйнөдөн кайткандан кийин биздин апабыз тиги немелик болот, ошо Аксы жака алып кетип калганда, ошол жактан тарбиялап келгенде эл сурайт: балдарыңызды тарбиялап кеттиңиз, кандай тарбияланды балдар десе, айтат: мен Асанды ашка туудум дейт, Арзыматты башка туудум дейт, Көкүмбайды көпкө туудум да, жоготун жоготудум дейт. Ал эмне деп айткан деп, мен кийин райкомдо иштеп жүргөндө баардыгын байкап чыксам, баардыгы ошо айткандай экен. Анан деп энебиз, биздин апабыз Зуур апа, анан биринчи аялы болгон, ал биларман аял, анын аты Саадене. Сааденеден сокучулар. Анан экинчи ошо биларман аялы Зуур апа. Зуур ападан Асан, Арзымат, Көкүмбай жорукту. Көкүмбайды көпкө туудум деген, Асанды ашка туудум деген. Асандар адамгерчиликтүү, сыйчыл, аябагандай келин барымдуу адамдар экен. Бул мынабу Торкенден баштап советте, бел алдыда, анан кийин тиги немеде, Толукта. Анан Арзыматты башка туудум деген. Арзымат баягы Токтогул айткан беш камандар, неме, беш каман, ошо беш. Алар ошо залим, зулум, аябай башкаруучу болгон. Ошон үчүн аны башка туудум деп айткан. Көкүмбайды көпкө туудум дегени, Көкүмбайдын арасында ар түрдүү улут жашай берет, а бул Көкүмбайлар аларды бөлбөйт, бир туугандай, аябагандай ынтымактуу, уютный эл. Ошон үчүн Көкүмбайда ар түрдүү. Мен ошонун баарын эле биздин тууган экен деп жүрсөм, азыр сүрүштүрсөк, бири Кутунай, бири тиги советтен, бири Толуктан, бири Фрунзеден, бири Оштон, бири Жалал Абадтан келген адамдар бар экен. Ошонун баарын эле мен биздин тууганыбыз деп жүргөм. Мен кийин ошолордун баарын кайта райкомдо женотдел болуп иштеп жүргөндө баардыгын жанагыдай анализдеп, байкап чыктым, эмне үчүн мынтип айтты экен деп. Ал эми. Немени, жоруктуну жоготудум деген жорукчулар мурун Сталин колхозу, анан кийин неме колхоз, эки колхоз болчу, май колхоз. Алар ушундай ишке чык десең, шайдор, шайыр, шамдагай ырдап деле жүрө берет, иштеп деле жүрө берет. Ошенткен эле. И ата, согуш болгондо чын эле булар жогочон болмок экен. Анан Арзыматты башкартуудун дегени Садыр Сейитбек болот, үчөө. Ошондон жанагы беш командар. Алар ошо залим, зулум, элди эзүүчү болгондуктан, аларды башкартуудун мен башкача болуп калды деп айткан экен. Мына ушундай. Анан эми ошол Көкүмбайынан бизбиз. Көкүмбайдын беш баласы бар. Көкүмбайдын балдары Мамбет, Имет, экөө эгиз төрөлгөн. Мамбет, Имет, анан Бокбасар, Зарипбек, Бектен, бешөө. Беш бала. Бектен, эме, Зарипбек бу жерде. Бектен, Мамбет, неме, Бел Кара Суудагы немелер. Алар ошо Өзгөрүш колхозунда. Бу жерде, Сары Картада, анан неменин тиги Кулмурза келмейинче ат чабылбайт деген мынабу биздин дагы экинчи немелер бар, мына Ырайымбектер. Алимбек. Алимбек уулу деп коет. Ошолор ошо бул жерде, Сары Картада үч уруусу бар, калгандары Өзгөрүштө турат. Мына ушинтип жаралганбыз. Эми дагы кайсынысын айтып берейин? Ия, кийин балким мынчалык биле турушум жок. Айтып кой. Жок. Сөзү Какен Алмазбеков. Мейли, эми бактылуу болгула, мындан ары угуп алгыла, түшүнгүлө. Ар кимиңдин ата тегин сыйлаган алга карай арыштайт, ата тегин, ата салтын акылестен алыспайт. Ошон үчүн баары жакшы. Мейли, каалабасаңар, айтып коеюн. Көздөрүң чолпон жал Карындашымдын ортосуна отурайын. Калган, кайдасың, билбем, канча издеп, кабатың уга албадым. Кайдасың, билбем, канча издеп, кабарың уга албадым. Күлгөн ак элең ардагы, гүл кетип колхоз чарбагы, кыштакта жүрөт бекесин, кызын үзүп алмадым. Кыштакта жүрөт бекесин да, кызын үзүп алмадым. Эң сонун элемин өзүм, бир келип кимге күлөсүң, дегдетип коюп көрүнбөй, дег ачык кайда жүрөсүң, дегдетип коюп көрүнбөй да, дег ачык кайда жүрөсүң? Ачылган аппак күлөңдү, ачылып мен да күлөндүм, азаптуу кылбай болбосо, айтып коячы күнөөмдү, армандуу кылбай болбосо да, айтып коячы күнөөмдү, айтып коячы күнөөмдү. Эми Шамшыкалым ырдап койсоңуз. Сүрөтүң тарттым кареке, сөзү Тыным Сейитованыкы. Өткөнгө күндөрүм. Табиби кармап колундан, кучуктап айттың билбедим. Жалт карап күнгө биресе, кармадың жакын жүрөккө. Гүлүңдөй карап сен мени да, гүл менен тарттың сүрөткө. Көл мени ал кезге, гүл сынган күндүн баары эске. Кадала карап мен андай өзүңдү тапкан карекке. Ал учур чыгып үй тойдон, кескеди сүрөт бүт бойдон. Карегим тарткан сүрөттү жүрөккө катып койгон. Карегим тарткан сүрөттү жүрөккө катып койгон. Эми агай, ар бириңиздер сүйлөп, кичинеден сүйлөп койсоңуздар, кыскача, кыскача. Баштайбыз. Исмаил аке бир айтып койсун башынан өткөндөрүн. Согуштан баштап коюңуз эми. Молдокан Исмаилбек көп жыл агроном болуп иштеген. Кыскача. Ала адиси. Айтыңыз. Жогору карап айтыңыз. Жерде кандай эздешсиз? Эми согуштун күнүн көрбөйлүк, айланайын балдар. Биз 42-жылы согуш башталганда күзүндөсүп кеттик. Ошондон кийин, согуш бүткөндөн кийин бошотулуп, демобилизация кылып туруп бошоткондон кийин келдик. Келгенден кийин кадимкидей өзүбүздүн баягы тылыбызды, кеткен мээнетибизди, башкасын баарын эсибизге алдык дагы, тынбастан ушул убакка чейин иштеп жүрдүк. Союздугу менен болуп атты. Эми союз тарагандан кийин ошо жакшы жагы дагы бар, жаман жагы дагы бар болуп калды да. Бир эсептен ошондо баягы согуштун убагында согушка катышып жүрүп, ошондо мээнет кылып, андан кийин мына берки союз тараганга чейинки мээнет кылган кишилер бекерден бекер эле талаада оозун ачып кала беришти. Ошондо такыр бир салым киргизбегендер барып азыр олчоюп туруп, малынып туруп, өзү эле эмес, небере чебересине чейин жыйнап жибе беришти булар. Эл бечаралар азыр абдан акыбалы начар болуп атат. Айтсак, тыштан билинбейт экен бу жердики. А эми согуштун убагындагыны айтып биз эмне кылалы, мал өзүңөр көрүп атасыңар. Мурун көрүп да жүргөндүрсүңөр. Кинолордон көрүп аткандырсыңар, угуп атасыңар. Эми көп эле көп сөздү айта берген менен болбойт. Азыркы элдин акыбалы начар. Былтыртан бери болбой, мына күн жаабай калып, эгинге көпчүлүк ушу эме болуп калдык. Эми быйыл кандай болот мындан аркысына? Саттаров Кабатайга сөз берели, эге. Ооба. Акыбал начар болуп калды элдики. Атымыздын болуп атабыз биз. Айбеже Исмаилбек көп жакшы сөздөрдү айтты. Мен эми кыскача айтайын. Ушул мектепте мен 1968-жылдан бери почти 33 жыл ушул мектепте едим. Жалпы иш стажым 37 жыл. Кыскасы, менин жаш мезгилим баардыгы ушул мектепке байланыштуу. Мектепте көп иштер болду. Ушул мектепте коллективдин, окуучулардын эмгегинин негизинде мен көп мамлекеттик сыйлыктарга таттуу болдум. Комсомол бригадасын башкардыңдар. Мезгилинде Ленин орденин, Эмгек орденин алууга, Жогорку Республикалык Жогорку Кеңешке чейин шайланууга таттуу болдум. Мына азыр да жаман эмес. Азыр мына 37 жыл болду мен иштегениме. Деми жакшы пенсияга чыгабыз деген ойдо бар. Бирок азыр дагы балдарды жакшынакай терең билим берип, жакшы окуучулардан кылып тарбиялоого аракеттенип жатабыз. Рахмат. Эми Мамыркулова Жамилага сөз берели. Владимир. Балдарды дагы жакшы нерселерге Катуураак, катуураак. Катуураак. Үйлөнгөн болуш керек. Сөз угулуш керек. Мына ошонун баардыгына кошулам. Мен дагы ушул жерде 33 жыл болуп баратат, иштеп келатам. Жакшы, мына окшогон балдарды, кыздарды өстүрдүк, мына өзү келиптирмин деп. Анан эми иш кылып, кыскасы, ушу мектеп баардыгы келип, ушу мектептин абийир намысы үчүн иштеп атабыз. А, жакшы. Анда орус тилчи мугалим Сыдыков Мелиске сөз бересиз. Эми ушул видеого тартылып жатып, мен айткым келет ушул мугалимдер коллективинин атынан. Себеби биз ушул кызыбыз Канымжан Жаманбаева ушул мектепти бүтүргөн. Мен ошол бүгүнкү күнү өзүмдүн педагогдук стажым 30 жылдан ашып кетти. Ушул жылдардын ичинде ушул кызыбыз окуу жай мектепти бүтүрүп, жогорку окуу жайына, Кыз келиндер институтуна өтүп, азыркы күндө телестудияда эмгектенип жатат. Биз кызыбыз менен ушунчалык сыймыктанабыз. Биздин айыл, биздин орто мектеп. Рахмат. Анда Жаңылга сөз. Талант өсө берсин. Биз эң негизги бүгүн ушул айылына келип калыптыр. Ушул кызга чоң ийгиликтерди каалайбыз. Ушул жерден тарбияланып кеткен ушул кыз. Мына аксакал, айыл аксакал, эжеке, агайлардын сөзүнө кошулуп, мен өзүм Канымжандын эле линиясында сүйлөгүм келет да. Канымжанды окутканбыз ушул жерден. Канымжандын даражасы өссүн, бала чакасы менен бийик, жакшынакай ийгиликтерге жетсин, үй бүлөлүк бакты таалай каалайбыз. Ошондой эле тууган туушкандар да ушинтип унутпай, жакшынакай кылып отпускаларына келип турсун же иш сапары менен келип турсун. Жолдору шыдыр болсун, дайыма байсалдуу болсун. Ушул каалайбыз. Канымжан кабыл болсун. Биз дагы ушул 30 жылдан өтүп кетти, көп жылдан бери ушул мектепте окутуп, мугалимбиз. Канымжанды окуттук биринчи класстан баштап. Кичинекейинен эле абдан зирек, акылдуу, чыгармачылыкка абдан кызыккан жакшынакай окуучу болуп окуп чоңойду. Окууну да жакшы бүттү, институтка да жакшы окуду. Ар дайым ушул Канымжандын чыгармачылыгын гана карап жүрдүк, кандай болот экен ушул кызыбыз деп. Бирок кызыбыз биздин үмүтүбүздү аткарды деп айта аламын. Азыр дагы сыймыктанамын ушул ар дайым телевизорду караганда. Ушул кызыбызды биз окуп, мен окутуп калганыма ушунчалык кубанамын да, ушул Канымжанды мен окуттум деп. Канымжан, сага ийгиликтерди каалайбыз. Жолдошуң менен, кызың менен, бала чакаң менен жакшынакай ийгиликтерге жетип, мындан ары дагы чыгармачылыктын чокусуна жете бер. Чыгармачылык эч качан токтобойт, ар дайым өсүп турат, өнүп турат, өнүгүп турат. Ушул өнүгүп, ушу биз сага сыймыктанып жүрө берели. Кудай сага ден соолук берсин. Мейли, мен мына жогоруда окуткан ага эжелери сүйлөдү Канымжандын. Мен окуткан жокмун, баягы сиңдим катары сүйлөп коеюн, каалоомду айтып коеюн. Мындан ары ушул ден соолукта болсун Канымжан, жолдошу менен дайыма иштеринен баар таап, кызы менен бактылуу болсун. Дайыма ушул отпуска учурунда тууган туушканына, ушу айылга жакшылыкка келип турсун, бизди унутпай. Эми Абийбажан. Канымжан. Канымжан ошо Көкүмбайдын Имет уулу дегенинин кызы болот. Атасы биринчи мугалим болгон. Андан кийин атасы жана Аскар тиги немени Жаманбай акемдин жөнүндө айтып атасызбы? Азыр, ооба, Жолдошев Буудаев деген эки биринчи Кыргызстан үч теректен чыккан эки илимдин кандидатын тарбиялап чыгарган биринчи мугалим болгон. Ошон үчүн атасынын жолун жолдоп, ишин иштеп, ушунчалык жакшы даражага жетти. Бала кезинен, алдыңкылар айткандай, ырчы да болду, бийчи да болду, отличница да болду. Баардык иште активдүү катышып, бүтүн райондук, областтык кароолорго да катышып жүрдү. Эми алган жары дагы өзүнүн ошол иштешине ушунчалык мүмкүнчүлүк берип, ушундай бири менен бири. Ырыс ынтымакта өсүп, бактылуу таалайлуу болуп, бала чакаларынын ырахатын көрүп жүрсүн. Мына анын жолдошу дагы азыр кызматы өзгөрүлүп, жакшы иштегендиктен, алдыңкы алкоого татыктуу кызматчылардан болуп эсептелет. Ошон үчүн мынау ар ким өзүнүн ошо баскан изин басат. Ата тек кандай болсо, бала дагы ошо атасына, энесине жараша тарбияланат. Мына рахмат экөөнө тең. Анын аталары дагы ошондой эң мыкты эмгектин алдыңкылары. Адамды жараткан эмгек, эмгек. Эмгек болбосо, адам жаралбайт. Бул эмгек экен бүт байлыкты жараткан. Эмгек болот элге бакыт тараткан, эмгек болот айга жылдыз учуруп, адамзатты таңыркаттан караткан. Эмгек экен кырсыктарды кыйратып, улам демеп алга карап бараткан. Баардыгы ушулар эмгекчилдер. Мына ошол эмгекчилердин баардыгы иши ийгиликтүү болуп, саламатчылыгы чың болуп, экөөнүн өмүрү узун, көңүлү куунак болуп, мындан ары бир туугандары менен, бала чакалары менен эл журттун алкасына татыктуу болуп, иштери ийгиликтүү, өмүрлөрү узун, саламатчылыктары чың, ден соолуктары таза, эмне тилесе да тилеген тилек, санаган сан, ойлогон ой, көздөгөн максатына жетип, бактылуу таалайлуу болсун. Ушу бизди ушинтип видеофияга түшүрүп аткан баланын да өмүрү узун болуп, көңүлү куунак болуп, иштери ийгиликтүү болсун. Үй бүлөсүндө дагы булар бактылуу таалайлуу болушсун, өмүрлөрү узун, көңүлдөрү куунак болсун. Мындан ары ушу биздей карып, биздей иштеп, биздей ушу турмуштан өз бактылуу таалайларын издеп, дайым алга карап жүрсүн, иштери ийгиликтүү боло берсин. Ошо бул кудайымдын батасы болсун. Өмүрлөрү узун, көңүлдөрү куунак, бактылуу таалайлуу болуп, бияктан Шамшыккал атам, тияктан Каракыр ата, бияктан кереметтүү кетмен төбөлөр колдоп, иштериңер ийгиликтүү, саламатчылыгыңар чың, өмүрлөрүңөр узун, көңүлдөрүңөр куунак, бактылуу таалайлуу болуп, дайым өсүп өнүп кеткиле, ишиңер ийгиликтүү болуп, турмушта бактылуу таалайлуу болгула. Жолдоп атса, ишиңер ийгиликтүү болсун. Сизге чоң рахмат. Айып эжем, эме кылып коеюнчу, просто ырым, сиздин батаңыз тийсин, кабыл болсун. Көп жашаңыз дагы. Өйдө, өйдө. Өзүңөр бактылуу таалайлуу, сиздин өмүр жаштуу болуп, балекетиңер. Баарыңыздардын батаңыздар тийсин. Рахмат баарыңыздарга. Кештен Шамшыкал сөзү куза берген Жуманазаров. Тоо көзүм сенден эң бийик, тоо өсүп турган көк кийик. Алардан коюп сен артык алдыңа келем баш тийик. Ой, башка болуп кетти. Өмүрдүм сенден эң бийик, төбөсү турган көк кийик. Алардан коюп сен артык алдыңа келем баш тийик. Ой, Шамшыкалым, балтаты татаданым, ардакта бир мекши. Туган күн узакты, этиме элем тийгизген. Туган жерден ушул судуңду мага сүйгүзгүн. Биягын тартып, биягын. Ой, Шамшыкалым, Кеша. Сени болдуң жүрөк жүргүзгүн. Уйуктай барса күткөн тоо, ырсына элдин бүткөн тоо. Ылымдар тузун түйгөндөй. Кыйрына элден түткөн шалчы калып жазсам, элдин жанын жаңыртып созом. Урпатың жупун тузуң бар, татканын мен да карзым бар. Тузуңдан татып таңшыган токтогул жомарт акындар. Ой, шалчы калып жаса, бал татып татса да, турагың жаңы шалшыга, элиң бар байлыкта.